Жанында жүрөт, кудай кааласа, жүрө турган ат. Уят кылбайт, а? Жок. Намыска жарайт. Кудай кааласа, ушул 50 миңдик аттардын ортосунда туруп бере Мынакей. турган ат, кудай кааласа. Икрам ака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам, ке жандырбы. Келдик. Бу биздин көрүүчүлөр менен өзүңүздү тааныштырып, андан кийин анан атты тааныштырайлы, а? Ассаламу алейкум, Жети облустун кыргыз бир туугандар. Ушул бизде бир ат бар эди, ушул балдардын чабып жүргөн ат. Ушул бир жакшылык ишке иштетейик деп, бир зарыл иш чыгып калды. Той баштадык деп Той баштап калдыңыз, а? койдук, кудай кааласа. Жакшылыктар болсун. Кыргызда той экен, кудай кааласа, тойго иштетейик деп. Өзү сата турган ат эмес эди, максат жок эди сатышка. Себебин зарыл сатат экенсиң да, кыргызда бир зарылга малды кылат экенсиң, алат экенсиң, ошого байланыштуу сатып атабыз. Икрам ака, бул ат кандай ат? Улагы кандай, ака? Улагы каалаган палбанын алып келип, каалаган улакка чапсын. Биз, менин балдарым, мына ушул жаңы чабар балдар. Былтыр алганбыз атты, ушул топтун ортосунда торпокту издей турган ат ушул. Мына. Алдыңкы пүтү тийсе болду, сылжышы жок, только айланат. Мындайча Бул айтканда, балдарымды мастер ат экен да? Мастер эле ат экен, уяктан тартыбы күчтүү болгон экен аттын. Мынакей. Бою дагы чоң экен. Бул породасы кандай, ака? Породасы эми билбедим, аяктан келген суруштуруп, кыргыз эле Жылкы. болуш керек. Кыргыз эле, кара байыр болуш керек. Мынакей, достор. 3 жыл айгырда жүргөн экен. Ошол бойдон келгенче балдар бир улакта салып чап деди, эгеси көрүп калып, кайра сат деди, унабадык. Наркы туур келбеди. А кайра өзүнүн ээси сат Өзү деди. сурап атат, Мына, ээси сурап достор. атат, азыр хам сурап атат. Бирок энди кичине Ценасы, баасы туура келбей атат, кийин керек болуп, эми чыгардык элге, эмне дейт эл, эмне деп баа коет. Эл тараза, эл сынчы. Ар кандай адам бар. Бирөөнө туура келет, бирөөнө туура келбейт. Мына, достор, аттын бою чоң экен. Демек, Икрам ака, 3 жыл үйүрдө жүргөн. 3 жыл үйүндө жүрдү деди эгеси. Бул улакка саган эмес экен эгеси тагы. Келип балдар сагандан кийин, улагын таштагандан кийин азыр сурашып атат. Охо. Сал. Икрам ака, сиздин колуңузга келип бакыт ачылып кетиптир да анда. Энди уну билбейм, Алладанбы, билбейм, мага келгенде жүнү топоз жүндө мындай болуп келген. Ат тору цветте келген. Азыр энди мага келип бурул болуп, ат совсем өзгөргөн. Мына, достор. Аттын турушу. Икрам ака, демек, аттын улагы өтө жакшы экен. Жакшы, кудайга шүгүр, любой жерге жооп берем. Чабандасын алып келип чапсын, жаш бала, катта адам тандабайт. Только жылоо эле экен, камчы памчы керек эмес. Бул бою канча чыгат, Икрам ака? Тарттыңызбы? Жок, биз бой өлчөбөйбүз да биз. Боюн аттын жанына барып койбойсузбу? Бою бойлуу, достор. Боюмду билбейм мен канча чыгышын. Мынакей. 65ке барабы? Эми тоштосун 65. Мына. Эми, деп койгондон кийин жалганчы. Ооба. Тартып көрбөгөнбүз. Мындай көз чама менен айтканда, 2-3 сантиметр ойноп жалганчы болуп калбайлы. Аттын ден соолугу жакшы, а? Е, зың, жеш, ичиш. Аттын Касы каннай. кабагы, достор. Мына. Ылдый жакта моюну, көкүрөктү караңыздар. Кичине чудап койчу, тикенеке. Болду, ушундай тур. Буту, колу. Протоколу таза. Арт жагы. Кече Айдаркенде улак болдубу? Ооба. Бардыбы ат? Бирок алып чыкпады го. Бүгүн бияка эле алып келдик кызыкага. Кулагына eshitib калып эле. Жакшы. Кече башка аттарым бар деп, ошолорду алып чыгып эле, кече анан маслихат кылып эле, балдар яба эме кылабыз, содан көрүп битте атты неме кылайык, пулга келсе деп, ушуну чыгардык да. Төрт атым бар да. Жакшы. Бирок аламын, жүрөктөн аламын, ушул атты жакты деген адам болсо, бизде эртең, хоть эртең Калмендо улак бар Нөгөлдөндө. Чоң улакпы? Чоң улак болот. Анан экиси де 27си де улак болот. Алам дегендер келип, ошол улагын текшерип ала берсин. Бирок бир салышка болот, бирок муну кечкече эле эзип салышка ат ичинде камыраак. Биз бүгүн вообще саганыбыз жок майты улакта. Алып келип эле тамаша кылып, ошо сага кеп калыптыр деп эшитип эле. Тарттырайлы дедиңиз. Тарттырайык деп эле келдик. Мына, достор, жакшы суу эле экен, мына текшергени болот да айтат. Анда, иним, атты мындай бастырып, жылоосуну көрсөтчү. Чоң жыйындын аты дейт, достор. Бирок кечкече тура турган. Палбан жылкы экен. Жаныбар. Көлөмү, бою, бар жогу жооп бере турган ат экен. Эми, достор, биз ат ээсинин номерин экранга коюп кетем. Калганыны телефондон сүйлөшүп, келишип, мындай чабып көрүп, салып көрүп, сооданы кыла бересиздер. Улактарда калла салышы жок, ушул тумшугуну тикке ушул бойдон барып турат, топок түзбөй айланып. Жакшы. Икрам ака, бул баасыны канча дейсиз? Кудай кааласа, эми 1 миллион деп чыгардык энди. Кем болот, а? Кичине энди сүйлөшүүлөр болот энди. Буюрса, жанагы 20 000, 30 000 долларлык аттардын жанында кеңири жүрөт. Сонун жанында жүрөт, кудай кааласа. Жүрө турган ат. Уят кылбайт, а? Жок. Намыска жарайт. Кудай кааласа, ушул 50 000дик аттардын ортосунда туруп бере Мынакей. турган ат. Мына, достор, кимге жаккан болсо, чалабыз. Мына ушул аттан калбайлы. Айтылышка оңой, санашка кыйын. Бирок, достор, жакшы ат табыш өтө кыйын болуп атат. Мына, буюрса, ишеничтүү атты тарттык. Икрам ака, соодаңызга береке болсун. Айтканыңыз келсин. Жантөрө, сен сага рахмат, ушунчалык элдик кызматта ушинтип келип, ушинтип элдик кызматыны бүтүрүп атасың, сага дагы рахмат. Рахмат. Ишиңе ийгилик. Рахмат. Ушул балдарың Кыргызстан кереги жараган балдардан болсун сенин. Амин. Биз ушу жакшылык ишке иштетебиз деп чыгардык да. Соодаңызга Өзүбүздү береке болсун. Айылга эми айтканыбыз жок, ал сатылат деп. Мына эми элге салынды азыр, Жок, эл албаса. бар жок эле ушундай интернеттин заманы болуп кетти. Ушул жактан көрүп эле соодалар болуп атат. Мына бир палбандын бактын ачып, курсан кылып, Кудай сизге кааласа. рахмат айтып жүрсүн, а, ушул Кудай аттын кааласа. артынан. Ушундай чыгарылыш болду. Ассаламу алейкум, рахматуллах ва баракатух. Акам, ат кайсыл жерде болот, адрес? Ат Баткен облусу, Кадамжай району, Миңчынар айылында болот. Мынакей. Адрести уктуңуздар. Келе бересиздер, мына ишеничтүү ат.